Белгилүү ырчы Урмат Усенов: «Маданияттуу эл – ынсаптуу эл». Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин кеңешчиси, маданияттын мыкты кызматкери Урмат Усенов коомдогу актуалдуу темаларды камтыган сериал тартуу маселеси талкууланып жатканын билдирди. Бул тууралуу ал өзү маалымдады. Маданият министрлигинде кино жаатындагы ишмерлердин, баардык мекемелер, студия өкүлдөрүнүн катышуусунда коомдогу актуалдуу темаларды камтыган сериал тартуу боюнча талкуу болду. Максат – жаңы багытта иш алып барып, буга чейинки калыптанган стереотиптердин туткунунан бошонуп, мамлекеттик каражатты максимум кайтарымдуу колдонуу. Ал эми сиздерден темалар боюнча сунушун күтөм. Ар бирибиз салым салууга жетишели. Маданияттуу эл – ынсаптуу эл, деп жазды Урмат Усенов. Эскерте кетсек, учурда Кыргызстанда кино, өзгөчө комедия жанрында тасма тартуу кызуу өнүгүп жатат. Маалымат булагы: Заман.kg. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер.